Арыбаңыздар, урматтуу агайын туугандар, кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу айымдар жана мырзалар. Мына ошентип бүгүн Кудайдын керемет күнүндө Орунбековдордун дагы бир жакшылыгына куш келипсиздер. Эмесе түндүгүнөн кут түшкөн, жакшылык, бакыт бүт түшкөн, Теңир колдоп, кудур жылоологон. Мына бүгүнкү куттуу тойдун башкы каармандары биздин таттуу түгөйлөр Жоомарт менен Сымбаттын үйлөнүү тоюн ачык деп жарыялап коюуга уруксат этиңиздер. Эмесе алдыңыздарга биздин бактылуу түгөйлөр Жоомарт менен Сымбатты кол чаап тосуп алалы. Маэстро. Кол чабаңыздар, туугандар, Жоомарт менен Сымбат келет. Ата-энени өмүрдө актаңыздар, жар жарай, махабатты түгөлүк сактаңыздар, жар жарай. Рахмат. Кандай, урматтуу агайын туугандар, бүгүнкү жаштардын бактылуу күнү, улуу күнү куттуу болсун. Эмесе Жоомарт менен Сымбатты бүгүнкү тою менен дагы бир жолу куттуктап, алакан чаап бериңиздер. Рахмат. Мына ошо, урматтуу агайын туугандар, улуу кыргыз журтуна дагы бир жакшы үй бүлө кошулду. Мына бүгүндөн баштап Жоомарт менен Сымбаттын турмуш жолу башталды. Турмуш жолу жемиштүү болсун, жеңиштүү болсун. Эми дагы бир жолу кол чаап, жаштарды өзүлөрүнүн ардактуу ордуна чакыралы. Орун алып бериңиздер, мына. Ак тилегин эли арнашып. Рахмат. Жар жар. Кандай, урматтуу агайын туугандар, куттуу тойго куш келипсиздер. Эми жайылган дасторконго караңыздар, чайга караңыздар, даамга караңыздар. Мен эми алдыңызга бүгүнкү куттуу тойду ак тилек менен ачып берүү үчүн мына Жоомарт менен Сымбаттын ата энелери, Кудай кошкон куда кудагыйлар биздин. Мына эми, туугандар, жакшылар тоого чыкса, кудалашып түшөт экен, жамандар тоого чыкса, кубалашып түшөт экен. Мына Кудайдын атын оозанып, мына бүгүн куда болуп аткан, Кудай кошкон куда кудагыйларга дагы бир жолу кол чаап куттуктап бериңиздер. Эмесе, урматтуу ата энелер, той куттуу болсун. Мына көптөн күткөн тилек, ой максат мына бүгүн ишке ашып, ушул чоң жакшылыкты агайын тууган эл журт менен бөлүшүп атасыздар. Эми Ниязбек байке, Бактыбек байке, кыргыздын улуу салтында, улуу наркында бир керемет жөрөлгө бар. Кудалыктын белгиси болсун, экөөңүздөр бир көкүрөк тийиштире кучакташып, кудалыктын белгисин жасап коюңуздар. Мына кол чаап коелу. Мынакей эки кан куда. Эми Ниязбек байке, той куттуу болсун, алган келин ак жөтө, ырыскы эшиктүү болсун. Мына Сымбаттын үйгө келиши менен үйгө береке, ырыскы ашып ташып турсун. Эми элиңиз менен, журтуңуз менен учурашып, мына Бактыбек куда баштаган кудаларга кулдук уруп, жаштарга болгон каалоо тилекти айтып, тойду берип баштап берсеңиз. Алакан чаап алып келиңиз, Ниязбек байке. Эми Кудай буйруса, жаштар бактылуу болсун, Жоомарт менен Сымбат үчүн айтылган тилектердин баардыгы кабыл болсун. Эми, урматтуу туугандар, Жоомарт, куш бекем болсун. Мына Кудай буюрса, колуңа куш келип конду. Ошол кушту учурбай бекем сактап ал, өзүңө ылайыктап таптап ал. Экөөңөр кол кармашып, мына элиңердин үмүтүн актаган, журтуңардын үмүтүн актаган бактылуу жаштардын катарын толуктагыла. Анан ата энеңдин тилеги да ушул, отурган меймандардын да тилеги ушул. Биз сага ишенебиз. Сен буюрса Сымбаттын көзүн көгөртпөй, буюрса көшөгөсүн көгөрткөн жигит болосуң. Макулбу? Кол чаап коюңуздар биздин Жоомарт деген азамат жигитибизге. Алганың менен тең карысын, бактылуу болсун, аман болсун. Эми жетинин бири Кыдыр, 40тын бири пайгамбар, 10дун бири олуя дейбиз. Мына ушул жерден нечен деген тилектер айтылат. Ошол тилектер жаштарга ылайым кабыл болсун деген тилекти айталы дагы. Тилегиңиз кабыл болсун. Эми алтындан бешик өңөрүп, күмүштөн казан көмөрүп, дүйнөдөгү түйшүктүн баардыгын мына муштумдай жүрөк менен көтөрүп, Ниязбек байкемдин жакасын агартып, көңүлүн тазартып, өмүрүн жашартып келатасыз. Дайыма ушундай болуңуз. Мына Сымбатыңыз дагы сизге окшогон балбайган эне болсун. Кудай буюрса, турмуштан өз жолун тапты. Экөө бири бирин толуктап, дайыма эли менен болсун, журту менен болсун, мына дастанда эгеринде бир туугандары менен болсун, сиздерде ата энелери менен чогуу болсун. Эми жалпы журттун ак батасын жаштарга арнайбыз. Эмесе Жоомарт, Сымбат, мына ата эненин жанына, бир туугандардын кучагына экөөңөрдү чакырам. Келгиле. Кол чаап тосуп алалы. Рахмат. Эми, туугандар, мына 6000 жылдык улуу тарыхы бар. Айкөлдөн калган эл, Манастан калган журт отурат. Кыргыздын түбүнөн бери түтөгөнү, күчөгөн сайын күчөгөн, албетте, улуу батанын касиети. Кыргыз бата менен өсүп, бата менен агарып, ушул күндү көргөн эл, ушул күнгө жеткен эл. Эмесе мына кол кармашып, чоң сапарга, чоң жолго аттанып аткан мына биздин жаштар Жоомарт менен Сымбатка алакан жаялы, оомийин, бата берели. Эмесе Жоомарт, Сымбат. Ылайым, куу жыгачты кармасаңар, кулпурган кызыл гүл болсун. Куу курайды кармасаңар, жашылы тола бүр болсун. Дайыма күйүп турган оттой болгула, жайнап турган чоктой болгула. Экөөңөрдү Кыдыр ата даарысын, экөөңөрдүн атыңар жалпы кыргызга таанылсын. Ылайым, кургак жерге тамчы болгула, зөөкүрдү чабар камчы болгула, дүлөйлөргө кулак болгула, чөлдүү жерге булак болгула, жамандардан ыраак болгула, жакшыларга дайыма ынак болгула. Келечегиңер кең болсун, бактыңар Ала Тоо менен тең болсун. Оомин, туугандар. Эмесе ушуну менен мынакей биздин байкебиз менен эжебиздин тою соңуна чыкты. Убактыңыздарды бөлүп келген агайын тууган баарыңыздарга рахмат. Өзүңүздөр айткандай, жыл айланбай ушул состав менен, ушул маанай менен беш тойдун жолукканга чейин саламатта болуңуздар. Үйгө аман эсен барыңыздар. Жолуңуздар шыдыр, жолдошуңуздар кыдыр болсун. Дагы бир жолу эки жаш бактылуу болсун. Дагы бир жолу шатырада кол чаап, ушу менен тойду жыйынтыктайлы. Үйгө жакшы жетип алыңыздар.